Байыркы бир заманда эл ичинде аябай кыргын болуп, катыны өлүп, балы өлүп, малы өлүп, баары өлүп, элдин баары качып жөнөшөт. Ошондо арасынан бир кемпир чал көч башына жете албай, жалгыз уулун таппай калат да, чар тарапты издешип, чаалыгып чарчашат. Байкуш экөө 6 ай күтүп чарчашып, үмүттөрүн үзүшүп калышат. Бала болсо ал күнү айталада капарсыз гүл терип ойноп жүрсө, капыстан жамгыр төгүп жиберет. Айланасын сел басып суудан өтө албай бир үңкүргө кабылат. Үңкүргө кирсе, муздактыгы сөөккө жеткидей экен. Ал үңкүрдө жин перинин кыздары ойношчу экен. Адамжытын алыстан сезген жин пери кыздары келип көрүп, «Ай, жакшы бала экен, ай, чачыкар экен» десе, дагы бири «Көзгөк экен» дешип, баары баланы уруп калышат. Ошол мезгилде кайдан жайдан бир жолборс пайда болуп, баланы шарт жоонуна мингизип качып жөнөйт. Дайрадан өткөн соң баланы түшүрүп, балага мындай дейт: «Бир кезде бала болчум, ата-энемден бөлүнүп, жашынып жүрүп, аскада асылып калгам. Ошондо бир берген мени куткарган. Кийин аны издесем, ал өзү соодон учуп өлүптүр. Ошол адам баласы кылган жакшылыкты кайтардым. Эми кетсең да өзүң бил, калсаң дагы өзүң бил. Эгер калсаң, бала жолборс менен дос болуп, чогуу жүрөсүң» дейт. Бала калууну чечет. Бала жолборс менен кошо эт жеп, күрөшүп, ойноп, бирге чоңоет. Баланын булчуңдары чолчуйуп, билектери темирдей каттуу, үйдөй ташты оодарып, карагайды 100 кулач карагайды да бир сындырып жок кылып койчу болду. Анан бала чоңоюп, үйүнө кайтууну эңсейт. Ата жолборс менен эне жолборстон уруксат сурайт. Алар макул болушуп, эне жолборс түйүлгөн чачынан, ал эми ата жолборс болсо өзүнүн жоонунан, жалынан үзүп берет. Бала 40 күн 40 түн жол жүрүп үйүнө кайтат. Келсе, апасы өлгөн болот. Ал жерди жин шайтандар, комурскалар ээлеп, бир укмуштуудай түз болот. Атасы ыйлап күтүп алат. Бала ошондо өз катасын түшүнөт. Анан журтун басып алган душмандардан өч алмакчы болуп даярданып, күч топтоп жөнөдү. Көрсө, бала Чилтендин айылын жин перинин аскерлери басып алыптыр. Алардын кошун башчысы Жалпак Таманды таап, аны менен салгылашты. Жалпак Тамандын оттуз илээси бар болчу. Бала Чилтенден алгач найза менен, атты эле кылыч менен кайтарып жиберди. Ал дөө менен алышып, ошол жерде дөөнү сайып өлтүрдү. Ошондо Жалпак Таман бала Чилтенге: «Сен күчтүү батыр экенсиң, тилегиңди айт, эмне дейсиң, жериң керек болсо бошотуп берели» деп жалгандан аны уйкуга жиберет. Бала көзү жаштанып уйкуга кетет. Ошол мезгилде мурдунун учуна бир көөгөн конуп, чочутуп жиберет. Эми көзүн ачса, сайып өлтүрмөкчү болот. Андан улам найзасын алып, сайып өзүнө кылыч саят. Ошондо Жалпак Таман жыланга айланып, уусун чачып, бар жокту от чачыратты. Айлана откор болуп жарык болду. Бир мезгилде чыккан жалындан үн чыкты. Бала Чилтендин максатын сурап: «Чындыкты айтсаң, сактап калам, жалган айтсаң, күйгүзөм» деп айтат. Ошондо бала чындык болгон нерсени айтып берет. Топ жалын балага шакек берип: «Эгерде ушуну тагып алсаң, сенден эч качан жалын да кутула албайт» деп берет. Бала ошентип шакекти колуна тагып үйүнө кайтат. Ал ортодо ай көкүл түш көрөт. Түшүндө кабылан эми үстүнө ыргымакчы болгондо, кайдан жайдан Чилтен пайда болуп, аны куткармакчы болуп үстүнө минет. Ошол кезде экөө тең кайын болушат. Таң калып, Айкөкүл Төркөк энеге барып түшүн жоорутканы жөнөйт. Эртеси күнү дагы ошол сыяктуу түш көрөт. Түшүндө Чилтен жарык нурга карай жөнөйт. Муну көргөн Айкөкүл Төркөк энеге барып дагы да жооруп берсин күтөт. Ал эми Төркөк эне болсо баарын жакшылыкка гана жооруп берет. Баары бүттү деп Чилтен үйүнө кайткан мезгилде алдынан
бир Чортон аттуу баатыр чыгып, экөөбүз алышалы дейт. Анда экөө келишет. Сен эгерде жеңсең, Айкөкүлдү мага бересиң дейт Чортон. Ал эми мен жеңсем, анда Карагер атыңды бересиң дейт. Экөө каттуу алышка түшүшөт. Мына ошол мезгилде Чилтен алдан тайып жыгылмакчы болот. Анда жолбор сата берген бир тутам жалынны кармайт да күчкө толуп Чортонду сайып өлтүрөт. Чортон балыкка айланып ошол жерде жан берет. Бала Чилтен үйүнө кайтып 40 күн 40 түн той берип Айкөкүлгө үйлөнөт. Мына ошентип экөө бактылуу жашап калышкан экен.